бардыгы эле адамга өтө пайдалуу. Ош шаарында күрүчтөн жасалган печенье даярдалды. Ишкер Зарина Тажибаева бир айыл бир продукт долбоорунун алкагында Сулаймантоо күрүч печеньелерин чыгарып баштады. Бул азыктардын кошулмаларында жергиликтүү продукциялар гана пайдаланылган. Күрүчтөн жасалган печенье бүгүн 23 ноябрда бренд комитеттин сынына коюлду. Печеньенин уникалдуулугу бунун упаковкасы, подарочный упаковкада жасалды. Бул себеби бизге Ош шаарынан келген меймандарыбыз үчүн Ош шаарынын символ катары алып кетиш үчүн дагы бул подарка өтө сонун болуп деп ойлойбуз. Жана бунун составында биз билгендей эле башка печеньелерден айырмаланып күрүчтүн упасы, күрүч унунан жасалды. Бул күрүч биздин өзүбүздүн аравандан жана өзгөндөгү ак күрүчтөр эң майда. Ошолорду алып буну блендерден өткөзүп упа кылдык, ошону колдондук. Жалпысынан Ошто бир айыл бир продукт программасынын натыйжасында 9 продукция өндүрүлгөн. Анын 7-өсүн атайын түзүлгөн комиссия карап жатат. Талап боюнча азыктар натуралдуулук жактан таза болууга тийиш. Мындан тандалып алынган продукциялар Бишкекте өтө турчу республикалык сынакта башка облустардан келген өндүрүүчүлөр менен таймашат. Ошол биздин региондогу өндүрүлгөн же болбосо өсүп аткан азыктарды атайын азык кылып чыгарып, аны элге жеткирүү программасы каралып атат. Негизинен бул жерден ошол азыркы айтып аткан ишкерлер өздөрү карап, өздөрүнүн колунан келген азыктарды чыгарып берип атат. Эгерде ошол азыркы айтып аткан бренд продукциясы өтүп сыртка чыгара турган болсо, ошол эле биздин баягы Евразиялык союздагы мамлекеттерге, мисалы Казакстанга, Россияга, Белоруссияга кете турган болсо, анда сөз түрдө ошол баягы биз айтып аткан талаптарга туура келиш керек. Мындайча айтканда, өндүрүш процесси хас принципинде негизинде иштеш керек. Өмө жемиштерди кургатып, кургатылган инжир, кургатылган коон, бизде анар көп экен, Араван районунда ошол анардан сок даярдап чыгардык. Андан сырткары өзгөндүн күрүчү өзү бренд эмеспи. Ошол брендти дагы упаковкалуу кылып, жаңы дизайнда дагы өзгөн күрүчүн алып чыктык. Ошондой эле күрүчтөн уникалдуу продукцияларды жасадык. Мисалы косметикалык каражат бул скраб. Бетке сүйкөлүүчү, бетти тазалоочу скраб жасалды. Андан сырткары күрүчтөн порошок жасалды. Долбоор жергиликтүү ресурстарды пайдалануу менен өндүрүштү алга жылдырууга, ошону менен бирге айыл тургундарынын кирешелерин турукташтыруу, аймактардын өнүгүүсүнө көмөктөшүүгө багытталган. Бул өтө колдоого ала турган, айрыкча айылга керек программа. Бул программанын негизги максаты бул айылдагы элди жакырчылыктан чыгаруу. Айылдагы жумушсуз отурган элге жумуш орундарын түзүп берүү, ошолорго ишкананы ачууну үйрөтүү, жерди иштетүүнү үйрөтүү, өндүргөн продукциясын кайра экспортко чыгарып сатууну үйрөтүү. Азыр мына өзүңүздөр деле күбө болдуңуздар, мына продукциясын сунуш кылып аткан адамдар дагы булар өндүрүүчүлөр гана болуп эсептелет. Булар баягы күрүчтү өндүрөт, берки продукцияларды өндүрөт, бирок аны кандай кылып сатыкка алып чыгат, мыйзамдуу жолу кандай сертификаттарга ээ болуш керек, кандай корутундулар колдорунда болуш керек. Ошолордун көбүн түшүнбөйт. Себеби маркетология жок да эмеде. Ошол нерсени программа үйрөтөт. Белгилей кетсек, бир айыл бир продукт долбоору 2007 жылдан бери Кыргыз Республикасынын экономика жана соода министрлиги жана Жапониянын эл аралык кызматташтык агенттиги тарабынан ишке ашырылып келет. Бүгүнкү күндө жүздөгөн продукция иштелип чыгып, алардын айрымдары аймактык брендке ээ болуп, Бишкекте сатылууда. Ошондой эле чет өлкөлөргө да экспорттолууда. Долбоор жаңы идеяларды жаратуу жана жаңы продукцияларды түзүү аркылуу өндүрүүчүлөргө колдоо көрсөтүүнү улантат. Күрүчтүн баягы 7-8 сорту бар, ол да бирөөлөрдүн аттары. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош. Мында үчүнчүсү маркировка боюнча